Кыргыз түрк Манас университетинде билим берүүнүн 60%ы кыргыз, ал эми 40%ы түрк тилинде жүргүзүлөт. Мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана жайылтууну максат кылып, бул багытта орчундуу иштерди алып барган жогорку окуу жай Кыргызстан тарыхында дүйнөлүк рейтингге кирген алгачкы университет болууга жетишти. Билим берүүдөн тышкары, инновациялык ыкмалар менен кыргызча окуу китептери, материалдар, сөздүктөр жана башка басылмалар чыгарылып, заман талабына ылайык санарип платформа аркылуу жүздөгөн студентке жана каалоочуларга кыргыз тилин үйрөтүп келет. Жакында эле 75 000 сөздөн турган кыргыз түрк сөздүгүн басып чыгарды. Эми 100 000 сөздөн турган кыргыз тилиндеги түшүндүрмө сөздүк китебин жарыкка чыгарууну мерчемдөөдө. Бул мамлекеттик тилдин өнүгүшүнө чоң өбөлгө түзөт. Kırgızcanın, Türkçenin gelişimini sağlamaktır. Кыргыз түрк Манас университети Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы алтын көпүрө болуп эсептелет. Биздин окуу жай кыргыз тилинде билим берүүгө басым жасап, мамлекеттик тилди ар дайым колдоп келет. Ошондуктан университетке тапшырган ар бир студент кыргыз, түрк тилдерин бийлөөгө милдеттүү. Айрыкча Манас эпосуна байланыштуу изилдөөлөр менен китептерди басып чыгарган жалгыз университет болуп эсептелет. Дагы бир жаңылыгыбыз: жакында УТРК менен биргелешип, Манас дастаны боюнча долбоорду ишке ашырганы жатабыз.